Узунбу өмүр же кыскабы, ким билет? Кыска, кыска деп кайталайт эт жүрөк. Эскерели өткөндөрдү унутпай, эртең эле бир күн келет айттырбай. Байтык айылында 4-май күнү айылдын 1989-жылы туулган балдары бата тилөө, куран окутуу жана футбол боюнча мелдеш уюштурушат. Иш чаранын максаты жалпы арбактарга куран окутуу, анын ичинде көзү өтүп кеткен классташтарына сый урмат көрсөтүп, эскерүү менен бирге алардын жаркын элесине арналган мелдеш өткөрүү. Куран окутуу соңу жалпы элге ынтымак, биримдик тилөө менен аяктайт. Бул иш чаранын маанисинде айыл элинин мындан аркы өнүгүшү үчүн аруу тилек жаткандыгын баса белгилейбиз жана жалпы кайдыгер эмес айыл тургундарын ушул күнү келип, өз ниет тилектерин билдирип, жалпы батага кошулуп кетүүсүн өтүнөбүз.